Кайназарова 15, мурунку эле адресибизде. Ошонун кесилиши Обская 64. Ушул жагынан келип дарыланасыздар. Бул чоң кыздын азыр диагнозун коюп көрөбүз. Сол тарабынан кичине тартылып, буттарың ооруп калабы? Оң тарабы. Э? Оң тарабы. Оң тарабынан өтүп калабы? Монда отёктор бар турбайбы? Анын баары белден экен, белдин мына жеринде экен да көйгөйүң. Эмне, шеяда отурасыңбы? Жок, кухняда иштейм. Кухняда иштейм. Оорусуңбу? Эмне бышырасың деп коеюнбу? Мына жерде. Ой. Мына жерде ущемление, нерв тамыры кысылып, седалищный нерв. Мындайынан кан жакшы өтө албай калат экен, кээде сол тарабына да берет. Основной башталган солдон башталган, оңго өтүп калыптыр, оңдо да сезип баштаптырбы. Анан мочевой пузырьга да болуп калат экен. Миома, киста жокпу женский жакта? Жок. Неме, таарсык кичине слабый, а? Нормально эле. Туалетке тез тез барасыңбы? Барбайсыңбы? Ичиң катпайбы? Мына жерде жоон чегенин да немеси бар экен да, көйгөйү бар экен. Мына жактар кичине жакшы. Одышка бар экен, а? Жүрөк сыгылат. Кыжалат көп. Турмушка чыктыңбы? Эки балам бар. Эки балам бар. Желкелер уюп, колдор чымырап калат турбайбы? Кулак кээде дыңылдап кетип анча мынча. Ооба. Могу немеде нерв тамырлар кысылып калыптыр, могу желкесинде и белинде көйгөй бар экен да. Болду, үйдө тура беребиз. Булардын баардыгын лечение кылып, неме кылыш керек экен да. Операция жокпу? Операция жок. Операция жок болсо, анда лечение кылсак болот. Анан азыр данный момент бойдо, анан кийин мечнип келген жокпу? Жок. Андай боло турган болсо, анда лечение баштасак болот да. Кандай болуп калдыңыз, Жамил эже, кандай жүрдүңүз, айтып бериңизчи. Мен силерге ошо 3 жыл болуп калды. 3 жылда келгем. Кызым экөөбүз келип, кудайга шүгүр, жакшы болуп калдык. Ошондон бери жакшы жүрөбүз. Анан азыр могу бир кызымды да алып келгем. Баарыңыздар эми келсеңиздер болот, ишеничтүү. Мен ушу дайыма келип турам. Ошол ошондон бери жакшы, рахмат, кудайга шүгүр. Мен моюн омурткаларым жылышып кеткен, дайыма башым ооручу, уктай алчу эмесмин. Анан ушул жака угуп келип, кызым моюндан грыжа болчу, экөөбүз чогуу көрүндүк. Ошондон бери жакшы, башым деле оорубайт, уйкум жакшы, кудайга шүгүр, ошондон бери жакшы болуп калдым. Уктаган немелериңиз жакшы болуп калды, э? Уйкум жакшы. Жатканда да башым айланчу, турганда да башым айланчу, анын баары калды, кудайга шүгүр, андан бери жакшымын. Результат жакшы аябай. Ушу башында келгенде эжекебиз ушу уктай албай кыйналып, мойнунда грыжасы бар экен, ошолорду лечение кылып бергенбиз. Андан бери мына быйыл 3 жыл убакыт өтүп кетиптир. Азыр дагы бир кызын алып келиптир, ошол кызын дагы эми лечение кылып беребиз, кудай буюрса. Биз бир гана жума күнү гана эс алабыз. Бизге келатканда сөзсүз бир простынь, бир полотенце көтөрө келесиздер и курсак тогузуп келесиздер, э. Бул бел ооруган боюнча неме келип отурат бул пациентибиз. Азыр ошол пациенттин белин кандай, мынакей, белдеги грыжа, ущемление деген нерселерге ушундай массаж кылабыз, мануальный терапиячы. Мына седалищный нервтерди мындай кылып туруп, ушалап туруп, кичине бошотуп кое турган болсоң, бел оору деген нерселерден кутуласың да. Мына солго өтүп, Бери карап жатсаңыз. Ооба, нары жагын оодарылабыз. Опа, мынакей, тарсылдайт го, тарсылдайт. Ооба. Мына. Ооба. Ооба, мынакей, обязательно моюндан тарткандан кийин мына бутту бошотуш керек да. Бошотсоң, мына кан айлануу, циркуляцияга жакшы жардам берет. Мындай туруп, дыханияларын ачык болсун. Мынакей. Ооба. Опа, мынакей. Оорук барбы? Биз мурунку эле адрестебиз болгону, Кайназарова тарабынан кирчү, азыр Опская тарабынан кирет. Мына, Опская 64. Мына кичинекей эшиктен кирип келип эле кабыл ала беребиз, ушул жагынан кирип келе бересиздер.